Жок, суроолордун биринчи бир аз Гүлназ Видеого, Шыныбек кызынын видеолору эмне кандай кызыктар болуп туруп ошолорду бир көрүп алалы. Салам, кандай? Эсалың жакшы, аман эсен жүрөсүңбү? Мен болсо бүгүн Канат шамында берип үйлөнүү той кылып, ошол жака келдим. Атмосфера сонун карасаң, сонун кылып жасаштыр. Экөөнүн сүрөттөрү, анан ушундай күндөрү сен жоктугуң өтө билинип калып атат да. Баардык шериктери менен, аялдары менен, күйөөлөр менен келишип, мен өзүм жалгыз 7 жылдан бери соксоп жалгыз келем. Какта жүрөсүң, качан келесиң, качан жолугасың дегенде. Кечке ушинтип мен жалгыз келип жүрө беремби? Тезет да. Ушундай жакшылыктарга анан кийин эл көп чогулган жерге барганда өлө сен жоктугуң билинип калат. Тезирак келип, тезирак жолукчу мага. iPhone мындай стакан кармагандай эле кармалды. Кадимкидей мындай билинип атат да, монтаждан да чеберди болуп калганын, ортодон тигилер түгөйлөрдү кошуп калат мындайчы. Байкатпайчы. Эмне болду го могу видеодо мындай? Кандайсың деп күлгөн мен мындай жан дүйнө ыйлап аткандай болупчу. Болбойсуңбу? Бүгүн только күлдүрөм деп чакырбадыңар беле эми? Жок, негизи бизге ушундай сезилди да. Бул идея тойго баргандан эле келип кеттиби же мындай жүрөктө сакталып жүрдү беле? Жок, ага чейин мен ушундай тренд көрүп калгам. Бирок жалаң балдар тартып атыштыр да. Чет жакта жүрүп, көбүнчө эс алууда жүргөндөр тартып атыштыр. Мындай менинге болочоктогу жубайыма деп орусча версиясын тартып атыштыр. Карачы мен ушул жерде эс алып жүрөм, сен жоксуң, сен болгондо азыр отуруп кофе ичет элек деген видеолор көрүп калгам. TikToктон тренд болуп аткан. Анан жана идеяны алып койдум. Мына мага кетет депчи. Жакшы аласыз, ушу идея алган жагынан жакшы аласыз. Биз билебиз ал жагында. Идеядан мыктысыз да. Жок, алар мындай го, мындай. Урматтуу менин болочоктогу жубайым. Эгер мени көрүп аткан болсоң деп ушинтип анан мен сени бактылуу кылам деп айтат го, сиз мындай наезд кылыпсызго келбейсиңби батыр? Болбойсуңбу? Эмне болуп атасың? Карачыдагы эле 7 жылдан бери дегендей болду. Менимче бул видеону көргөндөн кийин ал көп мындай аракет кылгандар мындай кетип калышты окшойт. Бул жолуга элек жакта урушуп атат, жолуксак бул өлтүрүп коет го депчи. Же бул башталышы эле мен муну рубрика кылып койсом деп ойлогом да. Анан уже бара жиним келип уже уруша баштайм да, жүрө бересиң темселеп депчи. Гаңырбаш, ортодон гаңырбаш деп коёбу. Ошентип ойлогом анан бирок көпчүлүгү баягы мындай олуттуу серьезно деп коет. Ошентип кабыл алышты эле, анан кайра ойлонуп калдым. Чындап эле күйөө изеп аткандай болуп көрүнүп атат окшойм депчи. Айлапам эмне дейт деппи? Жана мындай жарымы тамаша, жарымы чын катары тарткан болчумун, бирок көпчүлүгү эле комментарий окусам дагы мындай сага да жакшы адам жолуксун деп жакшы каалоо тилектер мындай серьезно кабыл алыштыр да. Анан кайра ойлонуп калдым. Алакан жайып жазып иштирүүбү немелерине, комментарийлерине? Ооба. Бирок эми чындыкка деле жарашып атпайбы эми? Ооба, ар бир тамашанын Андыктан учурдан пайдаланып деп. Андыктан учурдан пайдаланып айта кетейин, аты жөнүм Гүлназ деп.